Ассалому алейкум, биздин YouTube Кыргыз Базар каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарында авто базардын көчөдө турабыз, базардан сырткары. Меникин тартып койчу, срочно сатам, эртерээк сатыш керек эле, акча керек дегендер көп экен, туугандар. Базарда мына ушул катарды азыр ошол жерге чейин тартып чыгарабыз. Туугандар, биздин видеолордун аягына чейин көрүп, мунуну басып койгула. Бисмилля деп, мына ушул Мерс 124төн баштайлы. Мына срочно сатам деп атат, тартып койчу дейт жолдо барат туугандар. Мерс 124 сурагандар эле көп болуп атты эле, комментарийге жазып көрүңүздөр. Мына, туугандар, сырткы абалын көрсөтөбүз. Дөңгөлөктөрү мына арт жагынан. Азыр ички абалын тартабыз, туугандар. 124түн ичи. Азыр маалымат кагазын окуйбуз. Жылы 92 экен, туугандар. Объему 2.5, дизель экен. Номерлери 507 29 00 82. 170 000 деп атасызбы? Болор басы. Болор басыбы? Мотору кандай? Мотор дизель, май жебейт вообще. Май жебейт, а, таза, ходовой тараптарычы? Ходовой идеал. Идеал, а? Жүрүштөрү кандай мунун? Только айдаш керек. Только айдаш керек, а? Номерин тартып койдум, туугандар. Мына Мерс 124 алам дегендер болсо, атыңыз ким? Атым Искендер, срочно эле сатып атам. Срочно сатып атам дейт. Искендер байкеге чалыңыздар, Мерс алам дегендер болсо. Биз кийинкисин өтөбүз. Ниссанга. Ниссан арт жагынан көрөлүчү бир. Ниссандын арты, туугандар, мына. Ички абалын көрөлүчү. Канча деп атасыз, байке? 220. Туугандар, Ниссандын жылы 2000 экен. Объему 2, коробка автомат. Номер 701 71 81 61 номери менен байланыш кыла. Коробка автомат экен. Мотору кандай? Мотор, коробка, ходовой тараптары жакшы дейт. Номерин тартып койдум, чалып бериңиздер. Мына кийинки степти көрөлү. Степ сурагандар дагы көп болчу. Сырткы абалын көргөзөбүз азыр силерге, туугандар. Сиздики да, байке, а? Жылы канча мунун? 2004. 2004 экен жылы, туугандар. Азыр бир сыйра сыртын тартып келели. Дөңгөлөктөрү дагы мынакей. Мал жерлер суук экен да, аттап видеолорда титиреп кетип атат телефондор. Арт жагынан көрөбүз. Ички абалын тартабыз азыр, туугандар. Анан баасын сурап, маалымат кагазы менен бөлүшөбүз сиздер менен. Ички абалы. Стептин пробеги 196 миңде, жылы 2004, номерлери 501 75 15 75. Туугандар, баасын 7000 доллар сурап жатыптыр. Ошондо азыр доллар 105тен болуп аткан болсо, 700 миң сом чукул болот экен да. Бул канчага берейин деп атасыз, байке? Болушу кандай? Түшүп бересиз, а, скидка кылып, а? Моторлору кандай, моторлору? Жакшы. Мотору жакшы, май жебейби? Ходовой жактары. Жакшы, мына. Номерин тартып койдум. Атыңыз ким, байке? Чынарбек. Чынарбек байкеге чалыңыздар. Степти конкретно эле сүйлөшөбүз дейт. Түшүп берем деп атат, туугандар. Сомго деле сүйлөшсөңүздөр болот. Кийинкисин өтөбүз биз эми. Кийинкиси Гольф. Гольфтун баасы, Гольф тройка, баасы 160 000 сом сурап жатыптыр. Номерлери 702 08 06 00. Жылы 93, коробка механика, объему 1,6. Расход канча, байке? 6-7, а? Мына арт жагынан тарталы. Мына жерлер суу экен, туугандар. Кечээ жамгырды жаады эле. Гольфтун арт жагы. Салондарды тартып. О, салонду тартабыз азыр. Тряпичный салон. Моторлары кандай, моторлары? Мотор идеал, жакшы эле. Жүрөгүн текшериш керек экен өзү биринчичи. Капотту ачайынбы, тартып көрөсүңбү? Ички абалын көрүңүздөр. Движок, саат. Мотор тарабы. Капотту ачты мына, туугандар. Моно гидрач. Муну канчага берейин деп атасыз, байке? 160 миңден түшөсүз да? Түшөбүз, конечно. Мындай болор жери, пышкан жери канча болуп калат? Пышкан жери 40ка берем. 140 болуп калат, а? Андан ылдый болбой калат. 120га туура келбейт, а? Туугандар, мынакей номерин тартып коеюн. Гольф тройка алам дегендер болсо, чалып бериңиздер. Атыңыз ким? Атым Али. Али деген байке экен. Мотору жакшы дейт, ходовой бөлүктөрү жакшы, идеал дейт. Чалып көрүңүздөр, кызыккандар болсо сүйлөшсөңүздөр болот. А биз болсо кийинки Бембиге өтөбүз. Бемби. Мына сырткы абалын тарталы. Сом менен жазып койгон жакшы экен өзү, байке. Азыр доллар көтөрүлүп, мурунку долларды кайта эле ошо бойдон кармап турат да, доллар көтөрүлүп кеткен азыр. Ошо жакшы сомго түшүп калыптыр. Мына БМВнын артын көрүңүздөр. Мына ал жерлер суу экен, туугандар. Азыр болушунча жакшы тартканга аракет кылабыз. О. Баасы канча, тууган? 150. Бул БМВнын кайсы, 34бү? 34, 2 объем баасы. Объем 2, а? Жылычы? 90. Жылы 90. Келдиби, базар сурап келдиби? Азыр эле келдик. Азыр эле келдиңер. Болушу канча болор жери? Болор 140. 140ка? Моторлору кандай мунун? Түтөбөйт, майдабейт. Моторлор түтөбөйт, э? Салону панел. Салон экен, а, вложение, а? Жок, азыр. Мына, туугандар, 34. Мындай 34 биз да мингенбиз, туугандар. Онун корпусу, сөөгү өтө бышык болот да. Мынакей, көрүңүздөр. Кийинки Nissanга өтө берели. Номерин айтып койсоңор, номерди. 703 42 36 32. Атыңар? Улан. Ушу Улан деген байкеге чалыңыздар. Кыргыз базар каналынан. Кыргыз базар. Nissan сизки? Эч ким жок экен, а? Кагазы да жок экен. Могу БМВнын көрөлүчү кийинкини. Кийинки BMW тигил жака өтпөй эле коюн, туугандар, суу экен. Бул суу боло турган болду. Мына көчөдөгү машиналерди тартып атабыз. Дөңгөлөгү дагы орто экен. Мына сырткы абалын азыр маалымат кагазын тартып коебуз. BMW 734, жылы 89, коробка 5 ступка дейт. Цена 125 000 сом экен. Номерлери 551 800 313. Моторлор кандай, байке? Май жебейби? Май жебейби, май? Май жебейт экен. Болушу канчага бересиз? Сурап келдиби базар? Мына ички абалын көрүңүздөр. Болушу канча болуп калат? Окончательный канча болуп калат? Окончательный 110. 110? 110 000 дейт, туугандар. Мына номерин тартып койдум. Чалып сүйлөшө бериңиздер. Мына, туугандар, ошол жактан баштап бул жерге чейин тартып келдик. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Салам алейкум.